Ислам Медетбеков деген бир катталуучубуз «ИП кантип ачса болот Москвадан?» деп сураган. Достор, бул жерде такташыбыз керек болгон бир момент бар. Ислам Медетбеков Кыргызстандын атуулугу же болбосо Россиянын атуулугу деген маселе. Эгерде Кыргызстандын атуулу болсоңор, Кыргызстандан бирөөгө ИП ачтырып же өзүңөрдүн паспортуңар менен Кыргызстанда өзүңөр ишенген бирөөгө доверенность берип, ал силердин атыңардан бул жактан ИП, расчетный счет ачып, андан кийин силер деген Россиядан бул ишти кылсаңар болот. Эгерде атуулдугуңар Россия боло турган болсо, анда мунун жарасы дагы жеңилирээк. Экранда көрүп турган Анастасия деген менин бир таанышым деп айтайын. Бул таанышыма байланышып, мен номериңди Бишкектен Мистер Ли деген бирөөнүн алдым эле, мен деген ИП ачышым керек, атуулдугум Россия десеңиздер, бул кыз сиздерге толугу менен сопровождение кылып берет. Болгондо дагы точно айтыңыздар: «Мен деген Wildberries ке чыгышым керек, ошон үчүн баардык документация, ИП, расчетный счет, баардыгы Wildberries ке заточенный болуш керек» десеңиздер, баардыгын сиздерге мыйзамдын чегинде жасап берет. Бул эң бат, эң жеңил жолу.